Ассалому алейкумдар. Капельный сугат башталды. Мынакей, помповый насос 10 миң сомго алганбыз. Где-то 15 миң алып барсаңар, кеңири жетет. Эки фильтр менен, ушу менен отуруп, мына, туугандар, айланып отуруп, ТПХ 75 кара труба менен тетакка барат, 200 метр. Мына, туугандар, берки башына келдим. Те бачоктон бери ПХ 75 менен кара труба менен 200 метрден бери келди. Келип, мынакей, онда суу ичип атат. Аягы болсо 150 метр. 150 метр болгондо, 13 сол болгондо, почти 1950 метр, 2 километрди сугарып атат. Эмне үчүн ПХ 75 алам? Калың труба 180 сомдон турат, напор жакшы болот. Ошондуктан мен ПХ 75 колдоном. Любой 150 метрге дагы тээп бере алат. Анткени кээ бирөө 100 метрге аягына чыкпай калат экен тигүү деген сөздөр бар. Аягына азыр конкретно чыгып атат. Урожайды эки, 20-30 эсе процент көбөйтүп бере алат капельный. Могу ортосу эмки жылы проблема болбойт. Бир эки жолу доминатор салсаң, суу ичпегендиктен ото деле чыкпайт. Мынакей, туугандар, капельныйдын момундай араң жан көрүнгөнү менен, момундай азыр 20 мүнөттө почти 30-40 сантиметр уже, мынакей, суу ичти. Мынакей, напору болсо, мына, мондай агып атат. Без насос дагы кое берип көрдүк, экиден сол сугарса болот экен. Бачокко куюп эле, менде насос жок дегендерге шылтоо жок экен. Экиден сол, экиден сол кылып кое берип сугардык. Без насос, самотек эле сугарсак болот экен. Көчө ошентип эксперимент кылганбыз. Мында Бакай мастер жасайт көбүнчө капельныйди, туурабы, Бакай мастер? Бери карап комментарий берип коесузбу?